Ассаламу алейкум. Урматтуу Нуркеджи YouTube каналынын көрөрмандары, туугандар, достор. Баарыңыздарга Түштүк Кореядан салам айтабыз. Бүгүн 9 май 2024 жыл. Саат 10:47 өттү. Кыргызстандын сааты боюнча 7:47 өттү. Кече биз ушул 8 май күнү, бизде билесиздер туугандар, Бишкекте офис ачылган, түзмө-түз онлайн аукцион ойногонбуз. Ушул Globis Автобел аукциондун парковкасы. Бул парковкада биз кече утуп алган 2 машина бар: Sonata Nuraya жана Kia K5 үлгүсүндөгү автоунаалар. Мына ошол автоунааларды сиздерге бүгүн кенен обзор кылып беребиз. Биз менен болуңуздар. Туугандар, эгер сиздер Түштүк Кореядан автоун алам деп кыялданып жүргөн болсоңуздар, анда мына биз сиздердин кызматыңыздардабыз. Биз менен болуңуздар туугандар, алдыда кенен обзор болот. Бул экинчи машинабыз туугандар. Sonata Nuraya такси болгон. 2018 жылы чыгарылган. Ушундай серый түстө. Астында LED тумандыктары менен. Краскасын текшерип көрөлү туугандар. 167 139 130 116 88 101 родной краскада. 201 214 178 182 211. Алдыңгы крылодо оксижонный краска бар. Алдыңгы эшик 255 229 219. Бул жакта наклейка жабыштырылган. Бул кандай көрсөтөт экен? Бул наклейка насты кандай биле белгисиз туугандар. Бирок эшиктен жеңил краска көрсөтүп жатат. Артка эшик 126 113 127 95 84 родной краскада. Арткы крыло 245 202 210 196 195 535 184. Ушул жер бир аз көбүрөөк көргөзүп атат крыло. Бирок целый крылодо освежённый краска бар. Крыша бияқта чашка болгон. Чашканы алып коюптур. Бирок айланасы родной краскада туугандар. Бул жак сөзсүз жасалат. Багажга өтөбүз. Багаж 105, 101, 100, 112, 107, 95, 89 родной краскада. Арткы крыло 99, 84, 81, 87, 82, 77 родной краска. 112, 108, 102, 85 родной краскада. 111, 120, 88, 86, 102 родной. Алдын крыло 91, 100, 85, 75. Вот, туугандар, жалпы 2 детальдан краска чыкты. Вот 3 детальдан краска чыккан болот. Арткы крылодон алдыңгы эшик жана алдыңгы крыло. Калган жактары бардыгы родной краскада.